Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү. Биз бүгүн Базар Коргондобуз, туугандар. Алла басты. 5-10 айылында Нурбектен чыгарылыш болот. Нурбектин бир канча атын, туугандар, тартып көрсөтүп берели. Ат чыгат, туугандар, жерде ат. Күчтүү аттардын маалыматын айтабыз. Нурбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келип калганда жакшы, Нурбек. Жакшы, рахмат. Ассалому алейкум. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бүгүнкү биздин көрсөтүү боюнча маалымат бересиң. Кандай аттарды чыгарабыз, кандай күчтүү аттар чыгат? Бул ал жылаңач көрсөт, жылаңач көрсөт дешти эле баардыгы элечи. Ошо жылаңачтан бир көрсөтүп кое берсең. Ал Майор деген ат ушу. Майор. Ооба, Майор Буну деген. бирде бир көрсөткөнбүз, а? Ооба. Кандай баа болдубу? Баа болгон, ыраса болду баа. Эми азыр сатыш керек. Сатыш керек, а? Улака чабылып атап аттар баардыгы. Эми почти тынбайт. Тынбай барып атат. Ооба, тынбай чабылат. Мындай уверенно айта аласыңбы? Ооба, ат, Уят болбойм депчи. Ат кудай кааласа таанымал эле ат. Таанымал эле ат. Бүгүн канча ат чыгарабыз анан, Нурбек? Бүгүн үч ат чыгарабыз, кудай Үч кааласа. ат чыгарабыз. Ооба. Кайсы аттан баштайбыз, ошону айтчы. Жакшы аттар. Азыр Данчак даярдап кой. Данчактан баштайлы, а? Анда биз Майор чыкты чагындык, туугандар, мунун дагы азыр курчтугун, тездигин көрөбүз. Ага чейин Данчакты чыгарып баштайлы, биринчиден бери ошону көргөзөткөнбүз. Данчактан баштай берели анда. Ооба. Мына, достор, биринчи номердеги Данчактан маалыматты ала берели, а, Нурбек, а? Ооба. Маалымат берчи, бул Данчак. Бул жашы боюнча 5 жаш. 5 жаш. Ооба. Эки асы. Эки асы. Таза Данчактан ошондо? Карабайыр менен аргын болсо керек. Карабайырдын аргыны. Ооба. Бирок мында жалдары суюк келген неме? Ооба, жал куйругу суюк. Жал куйругу суюктан. Ооба. Эки асы. Эки асы, а. Бул Жалал Абадта кандай, ушул жерде туулганбы же? Ооба. Бул жерден Түгү, келген? Таги түгү мына Нокенин аты бул. Таги түгү Нокендики. Ооба. Былтыр айгырда жүрдү. Үйүрү бар. Ооба, айгырда жүрдү. Айгыры ям өтө күчтүү. Улагы деле кудай кааласа өтө жакшы. Улакка кирип эле атат. Ооба, кириштери зор. Улакта видеолорунан бери бар. Далили, а? Далили бар. Ат күлүктөнбү, Нурбек? Аттын аягы өтө күлүк. Аягы күлүк. Ооба. Тарбиясы жакшы. Тарбиясы зор, кудай кааласа. Оозуга туура сал бир айыл. А, оозу Ооба. эми палбанга мындай эле болсо керек. Ооба. Күчтүү палбан минсечи. Ооба. Буттары таза. Аттын путу колу, ден соолугу бар жогу жакшы. Токтотуп туруш Токтотуп керек. туруп. Токтотуп туруп. Айландырып Аттын көрсөтөм. формаларын көргөзүп койсоң. Аттын аркасы менен алды, баштары бар жогу келген. Бою канчага чыгып барат? Бою 1,60 менен 1,65тин ортосу. 60-65тин ортосу. Ооба. Кличкасы? Кличкасы чагылган. Чагылган. Үйүрдө канча бээни карап жүргөн, Нурбек? Үйүрдө канча бээде жүрдү? 18 бээде жүрдү. 18 бээни карады. Ооба. Туяктары таза. Үйүргө эми өзүм досум койгонмун. Үйүрү эми өтө жакшы. Мына жана чагылган. Айгыры эми өтө жакшы. Бир үстүн тартып койчу. Үстүлөрү жаман толду. Ошондо кылып көргөзгүн. Серлерин көргөзүп кой. Аттын немеси, мүнөзү кандай? Аттын мүнөзү өтө жоош. Азыр ушул укам эле карап атат. Түбүнө кирип кетсе эми эчтеке кылбайт. Бир оозу катуу болсо дагы Бир чыгып көрсөт. бир чаап көргөзүп коет. Он жерде, мыяка, он жерде, он жерде, мыяка койгун. Катуу станциядан кое берчи. Токтот, токтот. Оозу катуураак тартабыз. Айда. Бол, токтот. Я Алла. А, токтоду. Оозу катуураак айбы. Тура экен, а? Ооба. Шарт эле токтотту, а? Ооба. Ама атың Чаппа, чаппа болду, чаппай эле келе бер. күлүк экен, а, Нурбек, а? Ооба. Өтө аягы өтө зор. Аягы жеңил. А. Буттары таза. Буту колу кудай кааласа, буту колу жеген ичкен аттын немесинде вообще айып жок. Такага жоош. Такага жоош. Такага жоош. Өзү да жолдуу ат. Баягындай соорундары барбы? Сорундары жакшы. Соорундары. Наралар кылып жүргөн ат. Бунун баасы кандай болот, Нурбек, чагылгандын? Чагылгандын баасын мындай сата турган кылып эле коем, Замир. Жакын кылып эле айт, Нурбек. Ооба, жакын кылып эле. Чагылгандын баасы азыраак түшүп берем. Сомго 550 000 сом. Сомго 550? Ооба. Кеми болот да, а? Кем болот. Кеми болот. Мына, достор, далилдери да бар экен. Сурасаңыздар болот видеолорду. Мына, туяктары менен жакындан көргөзүп коеюн. 550 000 сом. Бастыр. Мына, чаткаягын дагы көрөлү. Аттын чаткаяктарын тартсаң, өтө күчтүү. Туугандар, биринчи номердеги атты көрдүңүздөр. Эми кийинки атка акырындык менен өтө берели. Экинчи ат кайсы чыгат, көрөлү, туугандар. Мына, достор, биз Майор деген атты экинчи номерге коюп тартууну баштадык, туугандар. Майор, Майор кара кашка. Мына, алдыда маалыматты айтабыз, Майордун турушун силерге сурайлы. Нурбек, эми Майор боюнча маалымат бер, а, биздин көрүүчүлөргө. Майордун жашы 4 асый, Замир. 4 асый. Ооба. 7 жашта. 7 жашта. Такшалган атпы бул? Ооба, бул токтотуп формаларын, каллаларын, кабактарын, путтарын көргөзүп кой. Бул көзү чекирби? Бир жак көзү чекир. Мына аттын Аяк ашка экен да. мына тойтуктуктары хам зор ичине. Ичке тойтук. А, Күлүк болот да булар, а? Ооба. Улам топ бузулбай чыгат, аттын мойнун көргөзсүн. Мына, аттын мойну. Аттын алды күчтүү болуш керек да өзү. Мына, мойнун кара, жаныбар. Машаллах. Машаллах, жаныбар. Ана омуроолу да алат экен, а? А, аттын көкүрөктөрү, аттын форма, движение, атта вообще айып жок. Сууту келип, бул даярбы? Эми бул 2 күн мурун чабылган атта, сууту даяр азыр. 2 күн чабылды. Текен бас. Сорундары кандай бунун? Бул тай, төө, машина таштаган ат. Бул таанымал ат. Ушунда тегинен келсек, теги кандай? Таза дакан уругу. Таза дакан. Таза 100% дакан уругу. Ушу бизде, өзүбүздө Базар Коргондон чыккан ат. Кайнар деген жер бар, ошол жерден чыккан. Кайнардан чыккан. Ооба. Пыштысында үйдө жүргөн. Ошондон бери только багууда. Пыштысына бир жыл жүрдү. Бир жыл жүргөн, баласы бар азыр, бир баласы бар. Мына бизде Базар Коргондун алдында. 4 жылдан бери чабылып келатат. Ооба. 4 жылдан бери көккө коюлса, бир ай, 2 ай коюлат, болду, кайра курукта. Күчтүү экен да атанда, а? Эми аттын узундуктары, формалары бар жогу келген да, кудай кааласа. Тебеленген жерлери бар. Атты ооба, эми бул тебеленбесе болбойт да бул ат. Ошого аркан куту 2 жыл мурун тебеленген алчы. Арканкы наркы оң жак. Ооба. Ал эми ошол бойдон бүтүп калды да. Бирок ишик пишик жок. Бирок формасы күчтүү экен аттын, а? А, аттын калла кабактары келген да. Секин бастырып койгон. Аягындай какканда көтөрүп жакшы жүрөбү? Болсо. Бул кагыштын хам кереги жок буга. Зуук эле. Үнгө эле. Өңгө эле. Бери коерчу. Бою канча? Бою мунуку деле ошондой эле. 60, 65тин ортосу. Ооба. Мына, достор. Аттын формасын. Ама форма жалпак Билбейм. айтканда жинди форма экен, а? Ошол жерден бияка битте коюп койсун муну хам. Бир коерчу. Аягын бир көрүп койчу, аягын. Булам топ бузулбай чыгат да, Замир. Тобу күчтүү экен да. Ооба. Өзбекстанда алиги такым улак болот го бизде, мына лейлек. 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 Улактайбы? Ама ошондой улактан эң үзүп кое турган ат да. Болду, болду, секин тарт, секин тарт. Мына ооз катуураак. Алда, алда тарт. Жакшы. Бул кадимкидей көтөрүп кетет адамды. Баягындай аттарды урганда кандай? Ат урганда ошо алдын карабайт да. Артка кайтуу жок болот да. Жок. Кадам жок. Мына, достор, дакандын уругу. По кличке. Дакан уругуна 100% дакан уругу. 100%, а? Ооба. Жеп ичкени жакшы. Жеп ичкени нар жак, бери жак өтө сонун эми. Тон айтып турат го, ат чабылып аткан ат да бул тынбай. Оңго солго бурчкам. Ордунан. Секин, секин. Секин, секин эле бурсаң, Секин, алдап секин, эле секин. бурсаң. Катуу бурба. Бияка бур эми. Кандай жагында неме жок, жаны. Жаныбар. Тарбияны күчтүү алган да, а? Ооба. Мирбек, Тарбия жакшы. ой, эки тизгинди неме кылып туруп эле, мынияка көз, мынияктан мынияка көздөтүп, жөн эле зуук кылып койгон эле, баш мойнун көтөргөнүн бир көрүп коюшсун. Эки тизгинди бириктирип кармаган, алып кетип каласың. Кайтара бер. Кайтар. Нара наркы чекерак менен айдан. Эй! Звук кылбай эле, жөн эле мындай башын көтөрүп тартсаң дейм. Мына, достор, ат жакшы экен негизинен. Тегизге чык, эй, тегизге чык. Эч баланы карабайт, Замир, көрдүңбү? Карабайт экен, а. Азыр столбан урат эле да, тек койгондо. Вообще эчтекеден мындай коркуу сезим жок. Жүрүш ушундайбы? Азыр мына сеткага салсаң, итиксип бузуп кетет ошону. Бирбек, жөн эле секей эле мынтип Анда кичине кичине ордунан кагып токтотчу, токтотчу. Токтот. Эй, эми тизгинди бириктир. А, кичине эле кагып кой, кичине эле, көп эмес. Азыраак эле. Мына. А, болду, Көрдүң? болду, болду. Ана. Бул секин, секин, секин. Любой жерди бузам дейт экен да бул. Ооба, ошондой. Кудай кааласа, неме жок, Замир. Айып жок атта. Ооба. Атты мисалы алыпчы, Замир. Алып үйүргө коюп, кулун сатса хам, бул аттын кулуна хам ошончо экен. Буну Любой адам алып, мындай үйүнө жакшылык алып келе турган ат да бу, жаныбар. Ооматтуу экен да. Ооматтуу ат, ооматтуу ат. Баягы айттың, ат өтө акылдуу дедим го. Ооба. Өтө акылдуу ат. Мындай урган адамды жаман көрөт. Урган адамды мындай чындап жаман көрөт. Бир үстүн көргөзүп кой. Үстүлөрү, кудай кааласа. Мунун баасы айтылабы? Айтылат. Канча деп коесуң? Э, мунун баасын жакын кылып эле айтам. Буну жакшы пулдарга хам сурады эле, бербей койдум эле. Мен чоң ат алдым да, Замир. Ал сага бир көргөзүп коем ал атты. 1.80 дейсиңби? Ооба. Карабайырдын 1.80 мындай кечип аткан ат алдым. Эми чоң атка уруп калдык азыр. Булам зор барат просто, эми чоң атка дагы чоң ат да. Ошого сатышым керек. Акчасын 10 000 доллар деп коем, э. 10 000 дейсиң. Ооба. Э, буну 10 000, 11 000, 12 000дерге берген эмесмин бул атты өзү. Жөн эле секин эле бастыр, э. Достор, бул экинчи номердеги Майор болду. Атты көрдүңүздөр, кандай экенин, какканда кандай кетерин, чуркаганы, туугандар. Баасы дагы айттырып койдук. Анда биз үчүнчү атты көрөбүз. Үчүнчү ат тору ат чыгат. Мына, достор, кийинки ат, үчүнчү номер, ушул тору кашка аттын маалыматын айтабыз. Аттын болушун, туугандар, силерге көрсөтөлү. Нурбек, эми үчүнчү ат боюнча маалымат берсең, бул кандай аттын немесине кирет? Нарака бастыр, нарака. Маалыматы кандай бул аттын? Мунун жашы боюнча айтсак, жашы 3 жашы. Жашы 3 жасы. Ооба, жазга 4, кудай кааласа. Жазга 4. Мунун деле, кудай кааласа, улагы, үйүрү жакшы. Улагы күчтүү деп айта аласыңбы? Улагы күчтүү, кудай кааласа. Улагы күчтүү. Ооба. Үйүрү жакшы. Үйүрү жакшы. Мунун каны Бияка бир жерге токтот. Кайсы урукка такалат? Э, мунун каны ушу өзүбүздөн эле, ошол эле Базар Коргондун аты. Базар Коргондун аты. Ооба. Мынандай кан деп айта албайсың, а? Ооба. Ага. Аттын путу колунан эмесин айып жок, кудай кааласа. Колунда айып жок. Ооба. Жоон ат экен өзү, а? Ооба, жоон. Жумур ат да, жумуру. Жумуру ат экен. Арканын аты. Мына. Анан мына колунан мына бир 2 жыл болгон колунан. Ошол жерден калып кеткен. Бирок Мен да алгам да. Анына таасир этпейт. Жок. Жүгүргөндө, басканда вообще таасир этпейт. Бою деле орто бой экен, а? Ооба, бою 1.60 болсо керек. 60 плюс минус экен да. Ооба. Аттын Күлүктүгү аттын собак кандай? Аттын сабактары сүйүктүү формада ат, кудай кааласа. Ат формада. Сабактарынын талалары, кудай кааласа. Аттын жооштуктары баары жакшы. Баары жакшы, а? Ооба. Тээп читебейт, а? Жок, андай өнөрлөр жок, кудай кааласа. Өнөрү жок. Достор, оңго солго бурчу, бир буроолорун көрсөтчү. Андай алигиндай жанаштанып кеткен деген темалар жок. Жака бурга. Айланыштарынан көрдүм. Айланышы жакшы, а? Арканын аты жаныбар. Шарлада турган. Акырын бастырчы. Секин Басканын бастырып. көрөлүчү. Секин бастыр. Футбол аксабайт вообще. Бияка бастыр. Замыр, буну бир коюп койсун, а? Үстүңө коюп коелу, а? Бир чаап койсун. Бол, чаап койсун. Баспасадан кое бергин баягы жерде. О, неме, билди коесуң. Ошо немеге чейин. Оозу кандай? Өзү мунуку деле орто. Орто. Ооба. Өтө жумшак эмес, өтө катуу эмес. Үкам, чекеге чыгып ал. Да, мурга качып турган. Э, болду, кое бер ошол жерден, эй. Болду. Бунун оозу орто эле экен, бул деле, а? Ооба, орто бул деле. Оозу орто эле экен. А, бери кайт. А, кел. Мына, достор. Эми азыр аттын үстүн, туяктарын бир жакындан да тартайын. Аттын баскан басыгын көрдүңүздөр. Тору кашка, жоон жолпу, көчмөр ат экен. Мына, достор, аттар келип калды. Нурбек, эми Бул жерге койчу, мына. Койчу жерге. Жака буруп турчу. Азыр могу мөрүнө аттын алда. Мөргө мөргөн 5 000 мөрүнө. Ошону айт. Басмайылдыкы. Басмай. Жалгыда турганда сал калыңыраак, катуураак тартылып калыптыр да. Бул эмне, кайтабы сразу? Ал эчтеке болбойт. Бир күндө кырдет алып келип асып койсоң, сразу кайтат. Аттын, кудай кааласа, үйүгү, уягы өтө жакшы. Алган адам күйбөйт. Ценасынан зор кылып коюп берем. Канча дейсиң буну, торуну? Ценасы 5000 доллар кам бар. 5000 доллар. Ооба. Эми дагы сурашат, а, Нурбек? Ооба, сурай беришет дагы калган. Сурай беришет. Калган анча мынча. Ашкан сүйлөшөт. Айткам го, кудай кааласа, аттын барышында, жүгүрүшүндө, немесинде айып жок. Үйүргө коем деген адамдар үйүргө койсо ham болот. Аттын формалары, баштары, немелери бар жогу жакшы. Баардыгы жайында. А, кудай кааласа. Буруусу, тарбиясы жакшы экен бул аттын дагы. А, атта неме жок. Ачык жок, кудай кааласа. Аха. Мына эмесе, достор, Нурбектин үчүнчү аты ушул ат болду. Номериңди айтып койсоң, Нурбек, 32. Номери баштап 71 менен 04 04 07. 04 04 07. Соода жүрөт үч аттан тең. Ооба, кудай кааласа. Майорду, бул атты, кыскасы, үчөөнү тең чабып көрүп алса болот. Беймарал чабып көрүп алса болот. Соодаңа береке болсун, Нурбек, анда, а? Аттар күчтүү экен ама. Ооба, биз аны бизде ушу 11инде ушул айылда Ынтымак улак бар, өтө жакшы. Ошол жерге келсе болот. Ооба, ошого келишсе ham болот. 11 күнү, кудай кааласа. Ошо өзүбүз берип атабыз. Сорумдарын айтып коеюн. 15те эчкиси бар. 15 эчки коюлуп атат. Ооба, 10та кою бар, 10 5те тайы бар. А, онда чоң улак экен да, а? 10 000 сомдон, 10 000 сомдон 5 жолу, 5000 сомдон 10 жолу. Сорумдар өтө жакшы. Сорундар жакшы. Келип чаап ойноп кетсе эле палбандар. Ушу 5 жөндө болобу? Ушул айылда болот, ушул жерде 11 болот, менин жогорусунда болот. Мына, достор, ошол жерде келип улакты чабып, аттарды сынап дагы кетсеңиздер болот. Андыктан бүгүнкү чыгарылышты биз жыйынтыктайлы. Аттарга соодасына берек болсун. Нурбек, ишиңе ийгилик. А, рахмат, Алла ыраазы болсун.